башкачылык боюнча айтып берсеңиз, сиздерде ошол тамактанып атышат, ошо жаныңыздардагы кафеге кирип алып тамактанып атышат, алар башкачылык кармаган деле жок деп айрым ошо бийликчил маалымат каражаттары жазып чыгышты да. Эми мындай да, биз өзүбүздүн граждандык позициябызды билгизип атабыз да бийликкечи. Себеби мындан мурун апрель айында, ушул жылдын апрель айында, май айында, июнь айында, август айында 2 жолу пресс-конференцияда Акипресстен маалымат таратканбыз. Ушундай кризиске жакындап атат, энергия сектору ушундай кризиске, коррупцияга малынып, ошонун негизинен кризиске капталган атабыз деп маалымат таратканбыз. Булар эчтеке бир дагы маани алган дагы жок, эчтеке кылган жок. Анткени биз маалымат таратканда бул баардык маалымат каражаттарынан чыккандан кийин бул арыз сыяктуу болуп кетет. Анткени прокуратура, күч структуралар, фискалдык органдар бүт текшериш керек мунучу. Биз анткени айтып атабыз да. Биз жоопкерчиликти алып атабыз да. Аны ошондуктан булар эч бир кадам жасашкан жок, эчтеке кыймылдашкан жок. Анан кийин биз анализдеп атабыз да. Биз кимге айтып атабыз, кимге кабарлап атабыз. Мисалы мен АКСке бардым, АКСке 5-6 жолу барып айттым. Каржы полициясына айттык. Такыр эчтеке кылышпай койбоду. Анан ошондо жаңы муундар ачкачылык баштаганда мен анан ошо ачкачылыкка кошо кириштим. Анткени менин үнүм жетпей атат да. Ошо ачкачылыкка менин үнүм жетпей. Анан эми бул мындай да ачкачылыктын бир дагы мындай жогорку кеңештен мындай алып мыйзамы жок ачкачылыктын. Биз кылмышкер эмеспиз да. Биз өзүбүздүн жарандык позициябызды айтып чыгып атабыз да. Анан муну жанагы бийликти колдогон газеттер, аны бардыгы жазбай, бул тамак ичип турду. Кайсы же тамак ичкенибизди көрбөсө, биотуалетти койдурбаса, боз үйдү коелу десек, ой бул кылмыш. Коомдук жерге боз үйдү койгон кылмыш деп койдурбай коюшту. Бул жалпы элге жарыксыз калтырып атканы, жалпы элдин чөнтөгүнө мына ак кол салып атышат да. Азыр энергиянын өтө баасын көбөйтүп, жарандык коомдун жалпы элдин чөнтөгүнө кол салып атышат. Бул кылмыш эмеспи? Бул чоң кылмыш да. Мунун үчүн өтө оор кылмыш жасашты. Анысын өзлөрү билбейт дагы, жанагындай бизди кайра күнөөлөп атат. Биз өзүбүздүн позициябызды билгиздик, элге жеткирдик. Эл колдогон элдер көп эле болуп атат. Бирок азыр кандайдыр Ореки июнь айындагы 469 киши жарадар болуп, өлүп, жоголуп кеткендер болуп, апрель революциясында кан төгүлгөнгө элдин баары ушунда кандайдыр бир эме болуп атат да, мындай активдешпей атканы ошондон себеп болуп атат деп ойлоп атам. Дагы эле баягы кан төгүлүп кетпесин деп коркушат окшойт. Анан могул ошо кышка даярдык боюнчачы. Кышка ушундай даярдык болуп, көмүр жок, кымбат болуп аткан учурда көмүрдү кандайдыр бир ысырапкерчиликке учуратты Райхан Төлөгөнов деп айтып чыктыңыз. Бул мындай. Мен бул жөндө Кыргыз көмүрдүн энергетика министрде көп жолу жыйналыш болгон. Ошол жерге Райхан Төлөгөнов да барчы. Анан мен Райхан Төлөгөновго такай айтчым. Райхан, Моорекиндин көмүрдү туура эмес сатып алуу болуп атат. Мамлекеттик сатып алуудан момда акча жээлип атат. Мунун баары тең туп-туура эмес. Муну башкача кылыш керек дегенде мага кагаз түрүндө жазып бер деди. Мен кагаз түрүндө да жазып бердим, электрондук да түрдө жазып бердим. Бирок Райхан Төлөгөнов такыр кыймылдаган жок да. Эмне үчүн кыймылдаган жок? Эч бир аракет кылган дагы жок. Жогорку кеңештен маани көтөрүп чыккан жок бул маселени. Ошондо анан мен билдим, что андан кийин боореки бир жерде эме жыйын болуп калганда, ошол жерден Өмүрбек Текебаевга жолугуп калдым. Анан Өмүрбек Текебаевга айттым, ушундай момундай болуп атат. Момундай көмүр сатып алууда Моорекине 10-15 миллион доллар жээлип атат. Моорекине бир карап эме маселени көтөрбөйсүң десем, Өмүрбек Текебаев дагы эгин баары кыймылдап, кандайдыр бетинин баары калчылдап, мынтип эме жаман болгондо мен таң калып калдым. Байкуш бул эмне оорулуу болуп калганбы деп. Анан ошондон кийин мен жана Райхан Төлөгөновдун ошо мафияга катыштыгы бар деп мен ошон үчүн айтып атам. Анткени эгерде Өмүрбек Төлөгөнов кызыктар болсо, бул
коррупцияны жойгон кызыктар болсо, Райхан Төлөгөнов кызыктар болсо, анда менден документ алышып, андай аракет кылышмак муну жойгонго. Демек, ал жерде көмүрлөрдү ким алып, каяка сатылган ошону бир тагыраак айтып бересиз? Бул мындай, бул арзан көмүр. Бул көмүрлөрчү. Бул мына мисалы Каракечеден келген көмүр дагычы мешке күйбөйт. Жөнөкөй мешке. Бул майда көмүрлөр, ал майда көмүрдө оотер майдалап, улпак кылып турган жана турба менен үйлөйт да, аябай воздух менен жана тиги абанын басымдуулугу менен. Анан бул Шабыркүлдөн дагы келген көмүр ошондой эле. Анткени булар баягы эме деп коет. Штып деген сортто көмүрлөр. Буларды кадимкидей эле тиги карьердеги эч кереги жок көмүрлөрдү бияктан акча кылып сатып алып атпайбы. Эгерде атаандаштык кылса, ушу көмүргө атаандаштык кылса, анда бул көмүрлөрдүн баасычы $5 да ашпайт. Анткени ал жерде кереги жок ал көмүрдүн. Карьерден эч эл сатып албайт. Муну только гана тез алат. Тезге ошолор жөнөткөнгө эле жанагы керексиз көмүрдөгө акча кылып атканы. Билдиңерби? Муну эгерде атаандаштык кылып тендерде туура мыйзамды алып барсачы, бул көмүрлөр $3 $5 ашпайт. Мына ошо Кыргызстандын дагы көмүр өндүрүүлөрдүнчү атаандаштык жоктуктан өспөй аткан ошондон. Атаандаштык жок. Демек ошол жерде канча миллион долларды жеп коюшту булар? Булар мына жылына элечи жана Progress Company деген жылына 10-15 миллион долларды жеп келаткан. Мунун баары тең мамлекет дагы, президент дагы, өкмөт дагы баары тең кызыктар бул акчага. Бул чоң акча да 10-15 миллион доллар дегенде. Ушунун баары тең элдин чөнтөгүнө кирип атпайбы? Булар андан тышкы карызчы, тышкы бизде 3 миллиард карызбыз да, ошонун 1,5 миллиарды ушу электрический станция жеген. Ошонун акчанын баары каякта? Плюс абоненттик төлөмдөрдүн акчалары каякта? Баарын жеп бүтүштү. Булар кадимки эле мен мына анализ десем, жанагы айылда бир мал урдагандар бар го? Так эле ошо мал урдаган эле уурлар булар. Бийликте отуруп алып, мал урдап атышат. Эме долларларды урдатат көп көлөмдөгү. Буга мен айтам, муну президент өзү күнөөлүү. Өзү мисалы күч структуранын чоңу да. Мисалы оборонанын эмеси, прокуратура өзүнө карайт, ГКНБ карайт. Бул өзү текшериш керек болчу. Буну текшербей атат. Мен ойлойм, муна президент дагы буга күнөөсү бар деп.